Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен 30 марттан амандашабыз, туугандар. Ушул бизге ишенип телефон алып жаткандарга Аллах ыраазы болгон болсун. Ар дайым бири бирибизди поддержка кылып жүрө берелик. 30 март, билесиздер, ошол эртең мененки 10дон кечки 9га чейин кызмат көргөзөт, доставкалары дагы бар. Бизде айфондор келген, арзан айфондор, кымбат айфондор, баардыгы гарантиялар менен берилет. Редминин дагы түрлөрү бар, Самсунгдун түрлөрү бар. Келип кенен алып кетиңиздер. Анан бизден 2000 сомдук жогору эгер бир нерселер алган болсоңуздар, стекло же балким наушник, башка башка нерсе алган болсоңуздар, сиздерге бекер ушундай чехолдор кошуп берилмекчи белек катары. Бул чехолдордон бул жерде мындай көргөзүп коелук, аябай көп түрлөрү бар, аябай көп түрлөрү бар. Келип алып кетиңиздер. Стеклону дагы бекер жармаштырып беребиз, эгер телефон алган болсоңуз, бизден телефон алган болсоңуз. Жеткирүүлөр дагы бар. Анан бизде шуруповерлер бар, ушундай аябай көп түрдүү шуруповерлер бар, көп нерсе бар, эми мелочь нерсенин баары бар деп айтсак дагы болот. Наушниктер, дайсондар, мына айфондор турат, стабилизатор, могу жаңы тартып аткандарга, инста блогерлерге, башкаларга аябай ыңгайлуу мына ушундай стабилизаторлордон сатып баштаганбыз биз, туугандар. Эми бул жерде жанагынын аябай көп түрү бар наушниктердин, караңыздар. Анан бул жерде телефондон оңдойбуз, ишенип аманатыңыздарды тапшырсаңыздар болот. Эми бул эми жок, өдөн кармап, өдөн сен мындан эле түн карма. Бизде ремонт телефондор дагы бар. Бизде телефонуңуздарды келип ремонттан кылып кетсеңиздер болот. Ассалому алейкум, Москвадан мекендештер. Ошондой эле бизге айфондордун баардык түрлөрү келген, баардык түрлөрү бар. Эгер бизде жок боло турган болсо, биз заказ менен калганын заказ берсеңиздер, бизге заранее алдын жазып коюп, биз баардык моделин алып келип бергенге биз даярбыз. Гарантиялар барбы? Гарантиялар бар. Ошондой эле бизден телефон алгандарга чехол, стекло, наушник жана оригинал айфондорго блок кошуп берилет. Гарантиясы 1 жыл. Анан бизде рассрочка барбы? Ошону жаман көп сурап атат менен. Бизде телефондор только наличка. Бизде рассрочка берилбейт, наличка. Ошондой эле бизде андроиддун түрлөрү бар. Тоже кайсы модели сизге эгер керек болуп жатса, заказ кылсаңыздар, биз сразу даяр кылып алып келип коебуз. Жеткирүү кызматтарын айтып коеюн. Доставка бесплатный. До метрого чейин бесплатный жеткирип беребиз, туугандар. Башка областтардан салып атабызбы? Региондорго чейин бесплатный. Бизге кайрылыңыздар, жазыңыздар, туугандар. Биздин номерибизге алдыда номерлерге коюп коебуз. Ошондой эле Samsung'дар и Samsung'дардын баардык моделдери, любой телефондор бар. Ооба. Паспорт салгычтар бар экен. Наушниктер бар. Наушниктер бар экен. Машинканын түрлөрүнөн ошондой эле айымдарга эң керектүү болгон үтүктөр бар, чач үтүктөгөн, мына плойка кылган, ошондой эле эң эле Москвага керектүү болгон поwerбанктар, поwerбанктардын түрлөрүнөн бар. Ошондой эле машинага эмне керектүү боло турган болсо, бул жакта видеорегистраторлор бар. Эң жакшы Хоко фирмадагы видеорегистраторлор. Ошондой эле мен өзүм ушул алдым го мына жерденчи. Кайсын алдым мен? Мына чеке деген алдым, ошону алдым. Аябай жакшы экен. Алдын аркандан полный тартат экен. Полный. Ошондой эле үйгө керектелүүчү набор бычактар эң эле Москвага керектүү. Бул канча тыйын? Мунун баасы 1200 рубль. Подаркага. Подарок десеңиздер. Пылесосторду көргөзбөйсүңбү бирөөгө? Бул жакта фендер, ошондой эле электрический чайниктер, ошо Москвага эң керектүү болгон тефал, электрический, эң мындай үтүктөр, пар үтүктөр. Ошондой эле бул жакта тааныштыра кетсек, эң эле керектүү зарядный кабель, сабель, ушундайлар баары бар, туугандар. Мелочь нерселер бар. Биз WhatsApp номерибизге ошол жактан өтүп биздин прайстарды көрсөңүздөр болот. Биз алдыга номерди коебуз. Бааларын ошол жактан көрсөңүздөр болот, туугандар. Бул жакта наушниктер, айфондун зарядниктери, поwerбанктар, машинкалар и бул жакта массажерлор бар. Көп нерсе бар. Кайрыла бересиздер, жаза бересиздер. Ушул жакта мыналар дагы неме көрсөтпөй кетиппиз. Бул жакта блендер, сок мок чыгаргандар. Блендер канча ошол? Блендер, булардын баалары 3000ден жогору башталат. Зор экен бирок, а. Дайсон азыркы эң эле популярный болуп сатылып жаткан Дайсондар. Туугандар, бизге кайрылыңыздар, жазыңыздар. Шуруперден айтып коелу, эмне? Шурупер. Канча миңдик, кандай чыгып атат негизи, алгандар ыраазы болуп атабы? Бул Махита. Бунун ачыгын эле айтканда, китайский, качествосу жакшы, үйгө иштеткени болот. Мындай кошумча батарейкалары, бирок азыр бул немеси жок экен. Ошону башынан кылып кое бересиз. Ооба. Мынакей, бул жакта биз наборду көрсөтө кетсек, бул жакта кошумча бир батарейкасы, ошондой эле бул жакта саморезтер, отверткалары бар. Мынакей, иштегендери жакшы. Качествосу кандай негизи, бул каяктыкы экен? Бул китайдыкы, китайский Махита. Үйүңүздөргө алып иштетсеңиздер болот. Бир үйгө болот деги? Болот. Жардам иштеши как оригиналдын өзүнөн айырмасы жок иштегендери. Жакшы. Адрестерин бир кайталап жана кылып кой. Биздин адресибиз метро Текстильщикте жайлашканбыз. 5 выходтан чыкканыңыздан кийин эле эч канча метр, бир 5 метрден кийин сразу солго бурулсаңыздар, торговый центр Мост, торговый центр экинчи этажда жайгашканбыз, Мост Смарт. Биз силерди күтөбүз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.